Демек, сиздер бир место менен түшүп, 300 цикл жаба турган болсоңуздар, 76 878 000 сом алат экенсиздер. Бул бир место го. Башкача айтканда, мынакей, сиздер келдиңиздер и досуңуздарды и тууганыңыздарды чакырып, аларды 300 циклга жеткизгениңиздерде ушунча акча ала аласыздар да. Бирок бизде көбүнчө бир место менен эмес, золотая тройка менен түшкөндөр өтө көп да. Мынакей, сиз экинчи жана үчүнчү место ңуз менен келе турган болсоңуз, бул учурда сиз уже эки лишник менен эмес, канча менен? Бир, эки, үч, төрт лишник менен иштейсиз да, туурабы? Ошондо төрт лишник менен иштей турган болсоңуздар, үч место го мына акчаны көбөйтөбүз. Биринчи үч место го көбөйтө турган болсок, үч место го көбөйтсөк, канча болуп калат да? Бул жерде бул деген 230 634 000 сом акча болот экен. Башкача айтканда, үч место нун акчасы, үч место тройка ала турган болсоңуздар. Эми караңыздар, бул только организационный и лидерский де мына үч эле место го чыккан акча да. Бирок сизде мындан сырткары канча лишнигиңиз бар? Төрт лишнигиңиз бар да. Мынакей, 300 циклда ар бир, мисалы, бир циклда 60 миңден ар бирден лидерский ала турган болсоңуз, бул 18 миллион болот да, туурабы? 18 миллион бул бир лишниктики да. А мындай лишниктен сизде канча турат? Төртөө турат да. Ошондо мына төрт лично приглашенный деп коеюн, төрт лично приглашенный дан 118 миллиондон ала турган болсоңуздар, бул деген сумма 72 миллион сом болот экен. Мынакей, эми ушул төрт адамдан алган лидерский иңизди мына үч место ңузга алган акчага кошолу да. Кошо турган болсок, мунун баары, мынакей, мына менен мынаны кошконубузда 302 634 000 сом акча болот экен. Эми элестетиңиздер, сиздер болгону үч эле место менен келип, 300 циклга ар бир место ңуздарды жеткизе турган болсоңуздар, уже сиздерди канчалаган чоң сумма күтүп турат да. Эгерде биздин маркетинг план боюнча сиздер ушул эле нерсени, мына ушул сумманы маркетинг план боюнча 5 жылда 300 циклга жете турган болсоңуздар, 5 жылда, ошондо 5 жылга бөлө турган болсок бул сумманы, сиздердин месячный доход уңуздар 5 043 900 сомго туура келет экен.